Мынакей, Жергеталда Ороз аканын өстүрүп аткан, сактап аткан тайы бар экен. Тектүү жылкыдан, ата теги чуркаган. Жанагы айтып жүрчү даңазалуу аттардан дейт. Жоодар чапкан Тору Миллиондун баласы. Далили менен деп атат. Бир топтон бери ушул тайын айтып жүрдү эле. Бүгүн мына сааты келип, элге салып атабыз. Экзаменден өттү, сыналды, баары болду. Элге чыгарсак, уят болбойбуз деп маалыматын дагы эфирден сырткары Ороз ака айтып атат. Анда эмесе видеону толук көрсөңүздөр, мен азыр Ороз акадан сурап берейин маалыматыны. Тактап, толуктап, баасы канча, жашы кандай, пулу кандай, баардыгын берели. Чүдөңчү, Ороз ака, каттуу нары бер. Тору Миллиондун баласы деп атат. Тилланын Тору Миллиону деп. Башы Жалал Абадтан кеткен деп. Кийин мен жанагы бир таш заводдон тарттым го. Ошол аттардын дагы мен видеолорун кошуп коеюн. Калган маалыматтарды өзүңүздөр тактап, сураштырып, териштирип, мына номерди калтырам, алыңыздар. Ороз ака, ассаламу алейкум дагы бир жолу. Алейкум ассалам. Келиңиз. Бүгүн энчи тайдап калдыңыз. Ооба. Тайындалган эле муну. Ынтымакта экен деген акам бар, ушундан алгам. Ал ошо кулунун да Өзгөндөн алып келген экен. Жогору палбан чапкан баягы Миллион торунун. Тору Миллиондун баласыбы? Ошонун баласы. Прямой. Прямо. Далили менен. Далили. 100%. Ооба. Азыр жашы пышты, жазга жаңасы болот. Минип, карап берен, тарбиялап, баардыгын үйрөтүп койдум. Улагына жок, 100%. Ар кандай жерге алып барып чаба берсе боло берет. Салып көрүп алсын. Салып көрүп алсын. Жакшы экен. Боюн ченедиңизби? А? Боюн ченедиңизби? Боюн уровеньге өлчөп койдум го. 1.59 чыкты. Жакшы экен, бирок бою баш жакшы экен, субагайлыгы. Деген ичкенде жок. Буту, колу таза. Жакшы. Жанагы тактайм деп калса, тактап берет экенсиз да? Ооба, тактап берем ая. Жакшы экен. Тай кезинде келген. Ай кезинде. Баасын канча дейсиз? Баасын 10 деп атам. 10 миң доллар. Жакшы. Чаап көрө алсын, а? Чаап көрүп алсын. Жакшы экен. Ороз аке да катты жакшы тарбиялайт, бирок мынау көзү, жагы, кулак башы, омуроосу, мына кенендиги, туяктары. Туяк толо э. А, үстү толобу? Толо. Арт жактары, бели. Жогору айдаңчы. Соорлорун көрсөтөлү, чаткаяктарын. Болду. Болду, Ороз аке, нары бери кайрып, буруп көрсөтүп койсоңуз дагы болот. Мен буга атасынын дагы видеосун кошуп коеюн. Видеосун кошуп кой, анан улактары ham бар, улактарынан кошуп. Өзүнүнбү? А, жакшы экен. Улагы киргени ham, чыкканы ham жакшы. Баардыгы жакшы үйрөнгөн. Өзү зарядка окшойт. Ынтылып атат го. Бирок мунун атасы ошо Тору Миллионду айтып атат го, атасы. Алган, албаган зорун калбады чамасы. Жакшы экен, Ороз аке, жерге талда болот бул ат. Кимге жакса, мына Ороз акеге чала бересиңер. Номерин калтырайын, жазып коеюн. Калганын азыр улак сезон. Эң жакшысы, көңүлдүн токтон чык жери улак сезону азыр. Салып көрүп, текшерип, такташтырып, а чуркайбы? Ала бересиздер. А, жакшы экен. Ороз аке, номериңиз кандай эле? +996 7 менен. 227 23 71 20. 23 71 20. WhatsApp прямойуңуз барбы? А, жакшы экен. Болду, бул Жалал Абад областы, Сузак району, Жергетал айылы. Ушул бир энчи тайым бар деп кыйладан бери айтып атты эле. Экзамендерден өткөрүп, сыноодон өткөрүп, анан элге салам деди эле. Бүгүн мына чакырып, элге салып атабыз. Буюрса, жаккан болсо, көрүңүздөр. Чуркайт экен, а? Кар дагы борошолоп уруп келди. Күн бүркөө кандай чыгып атты экен эми. Болду, Ороз аке, болду.